Moldo imamçılıkka ötkönde imamga zvono kelse imam telefondu karap öçürüp koyup oşol çerde namaz okup ulap kese namaz buzulavı dey. Moldo telefondu karap öçürüp bana kayra sal ulap kete öğretke namaz buzulavı dey. Derece munday sırttan kara oturgan adam bu namaz okuvayla cönöle turat deginde olup namaz buzuldu. Amel kafir dep kod göp iş kıldı degen söz. Bu kanday sırttan karagan adam bu namaz okuvayla cönüle turat ko dey turganda pikir gele turgan bolsa namazı buzuldu. Eger antpes namazı makru. Namaz okuyun birok davleniyen bar namazdı iki mal okusa bolovu deyt. Yok sen oşo kayra beş mal oku. Namaz davleniyen bolsa man oşop semiz bolsan gerek. Semizler kayra namazdı gövöre oku boşol fizyaretka bol oturgan bolup tursa arıkta boşol menen davleniyesi tömönçet inşallah bir tuğanım. Anan sajdaga varganda jığılıp kıynala turgan bolsoң анда олтуруп окугуну. Бирок намаз эгерде чындап эле турган болсоң, намаздагы руку сежден турат кара турган болсоң, сендеги давление жана башка орунун бардыгы жок болуш керек иншааллах. Болгону намазды толук окубай коёбуз, же болбосо дарат жакшы албай коёбуз, же дараттан моюнга мас тартпай коёбуз. Айтор ушин толтурабыз. Эгерде дарат шариат көрсөткөндө так алынса, намаз шариат көрсөткөндө так окулса анда сендеги оору калбаш керек, урматтуу бир тууганым. Жок, ал нерсе сенин эки рекет, эки жол намаз окуганың уруксат бербейт. Сен беш маал намаз оку. Мен мындан бир жарым жыл мурун болгон түшүмдү айтайын дегем. Мен Россияда иштеп жүргөнүмдө сиздин сабактарыңызды калтырба интернеттен көрчүмүн. Бирок амал кылбайт элем. Күндөрдүн бир күнүндө сиз түшүмө кирдиңиз. Мени жетелеп мечитке алып кирдиңиз. Андан чыгып дагы бир жакка алып бардыңыз. Айтор ойгондум. Мага өтө коркуу сезим келип, ошол күндөн баштадым намазды. Азыр альхамдулилла 5 убактамын. Менин түшүм аян болгонбу же кандай? Аллах сизден ыраазы болсун дейт. Альхамдулилла. Аллах Таала мага жакшы күмөн кылат экен. Кудайга миннеттенип шүгүр, күнөөлөрүн жыты жок. Эгер күнөөлөрүн жыты болгондо анда эң сасыгы мен болот элем. Дагы ондой жок экен, ушинтип чыгып алып сүйлөп атабыз. Эми сиздин жакшы күмөнүңүз ушул адам ушу туура жолдо экен, ушул адам илими бар экен кичине деп этикат кылганыңыз үчүн Кудай Таалам түшүңүзгө киргизип атат. Аллах Таала ыраазы болсун сизден. Эгерде бир адамдын себебинен бир адам хидаятка келип кала турган болсо, бул жер жүзүндөгү бардык жакшы нерседен жакшыраак. Каза намаз жөнүндө түшүндүрүп маалымат берип койсоңуз, каза намазды окуш важип болот. Бир адамдар намаздын казасы жок дешет го. Булар айтат, намаз окубай калган күндөр сен капур болчуң деген сөз. Ал фатва өтпөйт бизге. Намаздын казасы болбойт деген сөз, намаз окубай калган убагында сен капур болчуң деген сөз. Хамбали мазхабтагы бир риваят. Малики, Ханафи, Шафии, анан Хамбали мазхабтагы негизги риваятта намазды такасулан, жалколон таштап койгон болсо имандан чыкпайт, бирок фасик болот. Бирөө намаз парз эмес деп таштаган болсо имандан чыгат, анын казасын окубайт. Бирок уктап калып фасыктык болуп антипинти отуруп окубай калса казасын окуп бериш важип болот. Жашым 43'тө. 40 жаштан баштап намаз окуйм. Эми парз кылган жаштан окубаган намаздарды кандай толуктасам болот дейт. Каза кылып окуй бересиз. Утур кошуп кете бериң, утур кошуп кете бериң. Сүннөттө окуй, казанда окуй бериң. Анан Алла тагдыр кылып насип кылса бүтүп кетсе альхамдулилла. Бүтпөй калса ошол окуган сүннөт намаздарды иншаалла Кудай Таалам ошол казага өткөрөт деп ниет кылабыз. Иншаалла. Кудай Таалам ырайымдуу. Түш көрдүм, түшүмдө Лелинди көрдүм дейт. Лелин саждага жыгылып намаз окуп жатыптыр дейт. Сүннөт кийим кийип алып дейт. Анан бери жакта группту жатыптыр, бети сакалы көрүнүп бул аянга киреби дейт. Бул деген сөз ошол Владимир Ильич Ульянов Уландын баласы Ленин дегендин алып келген идеологиясы бүттү, ал жок болду, иманга кириш керек, ошентип коммунист болуп жүргөндөр токтоткула өзүңөрдү деген маани. Ал Ленин кыргыз эмиш. Ошо кой кайтарып Сибирге айдап барып анан ошол жерде калып кетиптир Улан дегенчи. Анан орустар Уланды айтада Ульян деп ошентип Ульянов болуп калыптыр. Бул болсо өзү атпашылык эмиш.
Bizde Kırgız'a koysa bardığına röşentet de adam atıyoruz. Adam atı da Kırgız iken karavaysın, batı adam bol batı ayı ödem. Kebire röşentet. Ben biz şunday. Esselamu aleykum. Cuma namazına barganda yol durdu cappakla suranış deyip. Yolda cappan hiç kim yok. Hürmatlı bir tuğhanım. Bolgonu oşol mamleket oşol yol durdu genetip meçitlerde gövürük salıp veriyor gerek de. Antpesi yol oşun tosula vere sebep de gende. Dorduyga varsak dil adamların yol tosulup kalıp atpayı. Oşonduktan noğu mamleketimiz çoğun meçitlerde gövürük salıp ağasta yankalardı, parklardı koyup veriş gerek. Oşonda mesele çeçilet. Sebep de gende biz Kırgızstan'ın carandarı namaz okuğuz gelet, cuma namazga varıp maşine özmenin bargıvız gelet. Oşol cerge barganı gelgende yol tarif olup kalan bolsa demek namaz okuğandar emes, mamlekette öz-özü günöylü bolgon bolup esептелет. Ошон сыйда айтарым, урматтуу мусулман бир туугандар, намазга барганда жолду тоспостон, ошол жолдун чекесинде театр кылып койгондун аракетин көрсөңөр жакшы болор эле деп айтат элем мен. Билип туруп даараты жок намаз окуса динден чыгат деп туура. Намаз шылындаган болот. Атай элет, мен тааратым жок, ушу менен окуй берем десе динден чыгат. Анткени намаз шылындап атат. А бирок андай эмес. Жанере таарат алды. Анан кайнатас турган экен, жери чыгып кетти. Болсо осурак экен, бу жел чыгып турат экен. Азыр эле таарат алды. Мунуку эмне жакшы эмеспи? Тез-тез дарат кузула берет экен деп шектенип калбасын экен деп уялса, же ушуга окшогон бир нерсе болуп калып намаз окуп калса мисалы үчүн, анда кыйын. Анда аны айта албайбыз капыр деп. Ал фасык деп айтабыз. А бирок атайлап таарат жок бар окуса, же эсинен чыгып таарат жок окуп алды. Аны күнөкөр деп айтпайбыз. Түшүнүктүү тууганым. Бирок атайлап таарат жок окуп турган болсо, кой тууганым, сен башка жол менен жүрдү айтасыз. Намаз окубай орозо кармаса кандай туурабы дейт? Туура кармаган орозосу кабыл болот, намаздан тура берет. Кээ бир адамдар минбарга чыгып алып, намаз окубай туруп орозо кармаса орозосу өтпөйт, зекети болбойт, ан туура эмес. Эгер де бир адам намазды намаз эмес десе, намаздын парз экендигин инкар кылса, анда ошол адамдар мусулман эмес болот. Мына өткөндө Норуз болбойт деп айтып атсам, ошол жанагы ислам изилде институт ачып алып чыгып аткандын чоңго чыгып алып, андай болбойт, мындай болот, Норуз деген салт болуп калган деп бир некелерди дөөдүрөйт. Эй, аярда хадистер турат, аалымдардын сөзү турат. Бир китеп ачканга жарабайт, окуганы бар түркий китеп, андан кийин чыгып алып башка адамдардын сөздөрүнө айтат. Берди көптөгөн Абу Хафс Кабир, Абу Ханифанын шакирти келип болбойт десе, ошону айтып атсаң чыгып, жок, боло берет, салт палан түкүн дейт. Билбесең сүйлөбө. Билбесең сүйлөбө, билгендердин тилин ал, жөөттөрдүн каргышып ал, каргышы бар өзүң билбе, билген тилин алба деп. Анан адамдарга акыл үйрөтүп дагы ислам изилдөө институт деп адамдарга таалим, адамдардын башын айландырат. Кудайым сактасын Алла сабаттардан. Багымдаттын парызынан кийин жана шамдын алдында каза намаз окуса болобу? Каза намаз күн чыгып баратканда, күн батып баратканда күн чак түштөгөн окулунбайт. Боло берет. Мисалы үчүн багымдат эки рекет сүннөтүн окуп алдың, анан эки рекет парзга чейинки аралыкта окусаң боло берет. Бирок мечитте каза намаз окуган жакшы эмес, анткени адамдар көрүп, каза намаз окуп атат деген сөз бул намазды бир убакта каза кылды, демек күнөө кылды деген сөз да. А бул деген сөз күнөөнү жарыя кылып атат деген сөз. Ошон үчүн мечитте каза окусаң элдер сыртыңан караганда нафил окуп аттыр деп ойлоп кала турган сүрөт таба ала турган болсоң окусаң макул. Болсо үйүңдө оку. Каза парызга коомат айтылабы жана сүннөттүн ордуна каза парызды окуса экөө тең кабыл болобу дейт. Ооба, коомат айтуу бул намаздын парз намазга дагы, каза намазга дагы, жөн намазга дагы айтуу сүннөт болуп эсептелет. Ал эмес азан дагы сүннөт болот. Айтсаңыз жакшы. Анан сүннөт намаздардын ордуна парыздын казасын окубастан сүннөттү дагы окуп, намаздын казасын дагы окусаңыз бул эң жакшы ишти аткарган болот элеңиз. Ал эми Хасан Явваш деген түрк аалым айтат, мына ошол сүннөттөрдүн ордуна ошол казаларды окуган жакшыраак болот. Ал ошол адамдын пикири. Биз айтар элек, аны дагы муну дагы аткарсаңыз иншаалла эң жакшы даражага жеткен болор элеңиз дейт элек. Бисмилла. Мусулман баш кийим менен намаз окуса болбойт, шариатта болот, жамбаш жүрсө деп дайым жылаңбаш. Мусулман баш кийим намаз окуса болбойт, шариатта болот, жылаңбаш жүрсө деп дайым жылаңбаш жүрүшөт дейт. Жок, мусулманчылыкта жылаңбаш эмес, баш кийим менен жүргөн жакшыраак болот. Бирок жылаңбаш жүрсө мусулман болбой калды, имандан чыгып кет деген гап дагы жок.
Jılan baş emes baş kiyiminden jürgen adep antkeni Kur'an-ı Kerim'de aytat huzu ziynatakum inda kulli mescidin. Her bir namaz okuganda sajda kılganda ziynatınlar tolu kaldı. Ziynat her bir milletin bardığında baş kiyim ziynattan bulut. Thank you.